Assalamu alaikum ardaktuu zamandaştar, jalpı mekendeştir, atalar, ağalar, dostur, sağ salamasızlar mı? Jağımdı jağılık tuğandar, oşto buyursa mından bir kança cuma aldın, Aravanski'de program kej atalışındağı IT kızmatların, jana anı menen gana çektelbesten elektronduk oçirtlerdi, kompüterlerdi, jana anın teknikalık tetiklerini satkan dükkan açıldı. Bugünkü çıkarılışta buna uşul turalı sizler menen az bir olak gep kılmakçıbız. Daryagin bilip alıngızlar, oşto Aravanski'de Pajarnıydın bet mağdayında Kaparaytiyev 15 daryaginde. Bu jağını daro baykagan bolsoñuzlar gerek, jogoru çıkasızlar, düz ele çıkasızlar. Sol kaptaldagı mına bul bugünkü çıkarılışta sizler menen çoğu girip körüçü program KJ atalışındagı dükkönge kelesizler. IT kızmattarı жана компьютердик техникалары жана аны менен кошо эле электрондук очерттерди жана башка кызматтарды өзүнө камтыган программ KJ дүкөнү буйруса эми Ошто өзүнүн эшигин ачып калың элди тейлеп баштады. Кандай дүкөн болду? Алдыңкы түрмөктө сиздер менен чогу кирип көрөбүз. Биз менен чогу олтуруңуздар. Экранга жакыныраак олтуруңуздар. Kana jürüngüzler, tuğandar, program KJ dükkanı kanday oldu. İçinde emne degen tetiklerdi, jana emne degen kızmatlardı görsötüp jatat, biz mene çık olsunuzlar görsötüp. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dilek Mirza kandayız. Allah'a şükür. Amansız mı? Rahmat. Kutuktayız, atışılışınızlar menen. Rahmat. Negizi buğa çeyin özü elge, mamleketke bir kıyla kızmat kılıp gele jatkansızlar. Hem özünüzdörün kengşenizlerdi aşıpsızlar da, akırı. Oo, buyursa. Asıllık, asılganımızda 2 cuma oldu. Bizim kengsemizde kompüterler, arzan bağda kompüterler, kompüterlerin tetikleri, flash kartta gerekli jabdıklar, jana notebooklar var. Negizinden biz 3 bağıtta iş alıp arağız. Misalı, birincisi tetiklerde alıp gelip satuu, Kırgızstan boyunca optom satağız. Buyursa elge arzan bağda jetkiliktüü kılıp sapattu tavarlardı jetkirip berüü bizim maksat. Эми сатканда азыр эми бул ташканаздарды ачыпсыздар. Негизи сайт аркылуу сатат элеңиздер буга чейин. Туурабы? Буга чейин биздин программ KJ деген сайтыбыз иштеп жаткан. Андан ал программ KJ деген сайтыбыз негизинен дагы жаңыладык. Сайтыбызга 1-2 жаңы функцияларды коштук. Ал сайтыбызда адамдар үчүн өтө ыңгайлуу кылдык да. Мындайча айтканда сайтка кирип туруп биз адистин керектүү адистин жардамысыз эле компьютерлерди адамдар өзү чогултуп алса болот. Чогултуп алса? Чогултуп алса болот. Мисал үчүн. Кандай болот? Анда процессорду тандасаңыз, биздин сайт ошого түшө турган материнская платаларды көрсөтөт. Ушул материнская платаны тандаңыз, басым мынча. Арасынан жакканын тандайбыз, андан кийинки аппараттарды көрсөтөт. Ошентип компьютерди тандоону билбеген адам дагы бизден компьютер чогултуп алса болот. Өзү калагандай чогултуп алса болот. Аягында суммасы чыгат. Андан кийин бизге маалымат келет. Ал компьютерди чогултуп даярдап, бул жерде керектүү адистер системаны басып даярдап беришет. Жакшы экен да. Телефондон отуруп эле же ноутбуктан отуруп эле өздөрү чогултуп ала берет. Карап-карап сайтыңыздардан. Заман ошондой болуп жатат. Негизинен азыр компьютерди чогултуу компьютердин заманы болуп калбадыбы? Туура. Ошол себептүү бардык адам өзү компьютерди чогултуп, өзү керектүү деталын өзү тандап алган болуптур да. Жакшы. Келиңиз эми Тилек Мырза, бул дүкөнгө өтөйлү, бул дүкөндү дагы аябай шикарный кылып ремонт кылып чыгарыпсыздар го. Дизайнер өзгөчө чыгып тур го. Тетиги бул сиздердин логотипиңиздерби? Ооба, бул программ биздин логотип. Биз ушул брендтин үстүндө иш алып барабыз. Бүт айтышниктер ушул логотиптин ичинде деңиз. Туура. Менмин деген айтышниктер. Менмин деген айтышниктер, программисттер ушул логотиптин астында иш алып барат. Биз айтып өткөндөй компьютер гана сатпайбыз. IT кызматтар жана даяр программаларды өзүбүз даярдаган программаларды алып барып, орнотуп, аларга үйрөтүп беребиз. Бересиздер. Бул жерде негизинен магазинде товар гана компьютерлер дагы эмнелер сатыкта азыр? Дүкөнүңүз боюнча кепти кылалы? Дүкөн боюнча компьютерлер, компьютердин
En jönökөй markasından başlayıp, misal prosesörden Intel Celeron, Intel Pentium'dan başlayıp, Core i9'a çeyin satılat bizde. Onun jaktan başlayıp öyle mi geliniz, Tilek Mırza? Mınavlarınız emin bul. Janak ofiske getüşü teknikalar da. Tura, bunlar ofiske getüşü teknikalar. Atayın monitorlar biz özüz tandap alıp geliyemiz. IPS, TN, VI tipteki. Kırgızstan'dağı samı gerektiğin üçü bular eme bayağı kompüterler. En gerektiğin kompüterden tetikleri, monitor bu. Aha. Neyizinden bu yerde mışka, klaviatura, korik, kolonka, kompüterge tiyeşelü, gerektiğin bardık tavarlar var bizde. Al hem bu yerde közge körüngen gana tavarlar. Közge körünmeyi turgan, misalı prosesör, operatif pamet, oşoş, detallarda bizim adisler özü tandap, oşoğa jarışa alıp berişet şul yerden. Aytıp kayrılgan bolsok, aytışat özleri. Aytıp kayrılgan bolsok, adisler özü tandap, oşol türünü alıp berişet. Negizi emi bul, Tilek Mırza, oştogu negizi kengseñizler da bul. Alır oştogu negizi kengseñiz şul yer. Sizler buga çeyin sayt arkulu iş kılgansızlar. Buga çeyin program kezje dep sayt arkulu iş kılganbız. Tavarlar da öyle mi alacak da? Tavarlardın türü minden aşık. Tavarlardın türü. Al yerde arzan, da aytkanda Kırgızstan'da en arzan sayt desek bolat, jana en sapattu. Bizim tavarlar bardığı zavattan tüz kelet tavarlarız. Oşo sklatıbızga tüşöt, sklattan biz saytıbız arkulu Kırgızstan boyunca jetkirip beребиз. Dastapka kılıp beребиз. Dastapka kılıp beребиз. Kepildigi menen jana başkası menen kepildigi menen. Misalı Tilek Mırza, ушул жерде эле айтайын, сөзүңүз каралжы. Мына бул кас катар тизилген компьютерлердин бирөөсүн мен алышым керек болгон болсо, кандай жолдор менен алсам болот? Компьютерлердин негизинен азыр банктар менен келишим түзгөнбүз. Эко Исламик банк, башка банктар менен келишим түзгөнбүз. Ошол банктар менен через банк алсаңыздар болот. Через банк. Өлүп төлөө жолу менен алсак болот. Өлүп төлөө жолу менен алсаңдар болот. Болду телекиңиз. Аябай сонун. Принтер, офиске эмне керек болсо, кыскасы Кыргызстанга эмне керек болсо бүт бара бар экен да. Бардыгы IT тармагында эмне керек болсо, бардыгы бизден тапсаңдар болот. Аябай сонун. Бул эми техника бөлүгү болду Тилек Мырза. Сиздер дагы кандай-кандай кызматтарды көрсөтөсүздөр? Жанакы электрондук очерктөр жана башкалар дегендей. Бизде негизинен IT компанияда 10'a yakın programistleriz işteyiz. Bizim özümüzde öyle, şu brandın, siz aytkan brandın altında işteyiz. Biz negizinden banklarga elektronlu öçürütlerde koyuyoruz. Bu açıdan Kazakistan'da elektronlu öçürütte misal keltirip geçsem, bu açıdan Kazakistan'a gana yetkirip beretiledi. Doğru. Kırgızstan'a. Hazır biz Kırgızstan'a bir gana biz konkurent olup çıktık Kazakistan'a. Biz özümüzdün programa, Kırgızstan'da jasalan programa, Kırgızstan'da jasalan aparatlarda koyup banklarda келе баштадык. Бир гана банк эмес, больница керектүү мамлекеттик мекемелерди электрондо өчүрүп менен камсыздап келип жатабыз. Андан сырткары бизде программисттерибиз магазиндер үчүн керектүү программаларды жасап берет. Учеттук программаларды, мисалы сиздин магазиниңиз бар болсо, ага керектүү учеттук программаларды, CRM системаларды жасап берет. Ondan ki sizin biznesiniz için hazır 21. kılım evi vardı, internet zamanı olup kaldı. Bu her bir işkanağa sayt öte gerekti. Doğru. Bizden adisler dağı sizlerge gelsenizler gerekti saytlarda sunuştap, gerekti dizaynlarda sunuştap özü sayt жасап берет ушул жерде. Даяр кылып берет. Иштөөгө даяр кылып. Иштөөгө даяр кылып беришет ушул жерде. Жакшы, андай кызматтардан каралган. Демек сиздер тендерге катыша аласыздар, лицензияңыздар дагы бар. Эмне кызмат болсо айта аласыздар? Биз Кыргызстан эмес, Өзбекстанга дагы буга чейин электрондо өчүрттүк Өзбекстандын чек ара кызматына алып барып орнотконбуз. Афганистан менен Өзбекстандын чек арасына электрондук системаны биз орнотконбуз. Программа ошондой программа керектүү программалар болсо, келе бересиздер. Бул жерде ишти жумушту автоматташтыруу керек болсо, ушул жерде бардык маселени чечип беребиз. Андан сырткары, мисалы, кафелерде азыр көп жерде автоматташ элек, кафелердин учетторун автоматташтырып, күнүгө канча доход келет, канча расход кетип атат, бардыгын өз ордуна
koyup programmalarды программалар жасап беребиз. Жакшы. Эми биз техниканын бир кай уч кай эле кеп кылдык, техникаларыңыз, дүкөнүңүз тууралуу, эми кызматтар тууралуу кеп кылып атабыз да, Телек мырза. Мына бул сетиге жогору тарапта турган бул сиздерден иштелип чыгабы? Бул терминалдар, негизинен биз Ош бул терминалдарыбызды Ошто иштеп чыгабыз. Бул корпусту темирини Оштогу ишканалар жасап берет бизге. Бунун боегуну башка ишкана жасап берет. Ал эми ичиндеги тетиктерини бардыгын өзүбүз жараштырып, иштетип, программасын өзүбүз ушул жерде балдар түзөт. Демек буну программ KG IT дүкөнү сиздер иштеп чыгат экенсиздер да. Биз өзүбүз иштеп чыгабыз. Ушуну көп заказ болсо ушул жерден Кыргызстан боюнча ушул программ кезде офисинен таркатабыз ушул жерде. Машалла. Заказ берсек болот экен. Заказ берсеңиздер. Муну ушундай эле көлөмдө жасайсыздарбы же башкача көлөмдө да жасап бере бересиздер? Бул башкача көлөмдөрү дагы бар. Бул өзүңүздөрдүн каталогуңуздар бар демекчи. Өзүңүздөрдүн көрсөтөсүздөр. Өзүңүздүн каталогуңуз бар. Бул бир гана бир түрү. Бир эле түрү. Бир эле түрү калганы уже сатылды да. Сатылды калганы. Заказ менен экен да демекчи. Заказ менен. Ушул сиз көрсөтүп турган жабдык азыр канча сом турат? Мисалы Bunun içindeki karakteristikasına karab bası üst kötü üret. Bunun hazır 85 bin somun tegereği. 85 bin somun tegereği. 85 bin somun tegereği. Başka katalog karab başkaça küştürü kılıp sizlere zakaz versek demek bası sapatına karab üst üret. Sapatına karab üst üret. Kevirka adam gelip içindeki bir aparatı almıştırışı mümkün de bizge bu aparat emez bundan jakşırak ve bundan jönököйрөк aparat gerek bizim kızmat ошого гана ылайыктуу десе ошого карап ичиндеги аппаратты жасап терип өзүбүз жаштырып беребиз. Жакшы. Туугандар, угатасыздарбы? Программ дүкөнү IT кызматы мына ушундайдан кызматтарды аткарат экен. Жанакы сиз айткан электрондук очерк бул аябай азыркы учурда эң глобалдуу маселе да, Телек мырза. Ушул нерсени мындай жайылтсак болобу? Мамлекет ара, же коңшу мамлекеттер ара болсо дагы. Албетте, жайылсак болот. Бул электрондук кезек системасы мына компьютер автоматташтырылып бараткандан бери эми изге түшүп кетип мисалы өчүрүптү, өтө калпка салып коёт да. Туура. Мисалы үчүн биз бир больницага электрон өчүрүп коюп бергенбиз. Ал больница ар бир клиенттин карта ачылганыны, ачылбаганына жана кассага акча төлөгөнү, төлөбөгөнү өзү биздин электрондук өчүрүп программасы аныктап берет. Аны үчүн эшикке өзүбүз жасаган аппаратты койгонбуз. Биздин терминалдан чыккан чекти биздин коюлган эшиктеги аппаратыбызга койсо, ал кыргызча сүйлөп клиентке кайрылат да. Сонун экен да. Бул эми баякы сапатты жогорулатуу да, кызмат көрсөтүү сапатын жогорулатууга кирет да бул дагынча. Ошо биз кыргыз тилине ыңгайлашкан программаларды иштеп чыгайлы деп, ошондой бир нече өзүбүздүн өндүрүштөрүбүз бар. Буга чейин турникеттерди өзүбүз жасап чыкканбыз, ички аппараттарын. Турникетти иштеп чыктыңыздарбы? Турникеттин корпусуну сатып алабыз да, ички аппараттарын платасын өзүбүз жасайбыз турникеттин. Платасын өзү жасайбыз. Ал мисалы клиент өзүнүн ою жеткенге чейин автоматташтырып беребиз да, биз өзүбүздүкү болгон үчүн. Фитнес клубтарды, буга чейин фитнес клубтарды автоматташтырганбыз. Мисалы картаны бир клиентке бере турган болсок, ага бир айына бир 20 жолу кирүүгө уруксат беришибиз мүмкүн. 20 жолу киргенден кийин биздин турникетибиз автоматтык түрдө ал клиентке өзү сүйлөп кайрылат кыргызча. Кечиресиз, сиздин лимитиңиз аяктады. Сиз администрацияга кайрылганыз деп. Жакшы экен. Сонун экен. Буга окшош проекттерибиз дагы мектептерге проекттер жасаганбыз. Мектептерге акылдуу камераларды жасаганбыз. Директор өзүнүн кабинетинде отуруп, өзүнүн класстарын көзөмөлдөй алат. Калган кабинет калган класс менен байланыштырып, ал менен түзмө-түз диалогко бара алат да. Өзүнүн эле кабинетинде отуруп. Өзүнүн кабинетинде отурат, компьютерди ошол кайсы класс менен сүйлөшүүнү кааласа, ошол классты тандайт. Бул жака чоң экранда ал класс пайда болот. Чоң экранда. Бул жагы баягы кинодогудай болот экен дейм, Телек мырза. Ооба. Кадимкидей эле алдыңа келип калат баягы. Алдыңа келип калат жана сүйлөшүп отура берет.
Duğustoranı siyaz bolup, bu kameralar men özüz avtomatlaştırıp jasaamız. Şo platasından beri özüz jasaamız anı. Maşallah. Anın artıkçılığı mektepterde avtomattık zvonoktor özü bolot, özü saatına karap bolot, erteminden gimin, andan keyin dağ muzika şol sıyaktuu demeli автоматизациялары бар. Аларды бир гана неме мектептер эмес, университеттер дагы сатып алат бизден. Университеттердин да звонокторун автоматташтырып жасап берип атабыз. Жакшы, Тилек мырза. Эми сиздер IT тармагында эмне кызмат болсо, демек аткарат экенсиздер да. Ири оюну. Программабы же башка кызматтарбы, камера коюу жана башка өткөрүү пункту дегендей. Бизге IT тармагында программа жасаш керек болсо, же болсо телефонго приложение жасаш керек болсо, сайт жасоо керек болсо, бизге кайрылса боло берет. Андан сырткары бизде услугалар каралган, камераларды орнотот балдар, керектүү программаларды жана аппараттарды, акылдуу шлагбаумдарды, акылдуу дарвазаларды орнотот. Ошолор кошулган. Акылдуу дарвазаларды орнотот биздин балдар. Жана мындай жаңы технологиянын бардыгы бизден чечилет да, келип өзүңүздөр маселеңиздерди чечсеңиздер болот. Демек, жаңы технологиялык кызматтарды көрсөтө аласыздар. Туура, жаңы технологиялык акыркы өлкөдөгү дүйнө жүзүндө кандай технология жаңы болуп атса, бизге келип ошол технология боюнча маалымат алып, же болсо ошол программаны жаздырып, өзүнө сатып алып аппаратты алса болот. Эми сайттан деле сиздер менен байланышсак болот да. Албетте. Телефон номерлери менен. Эми азыр бул жердеги мына Гапар Айтиев, Ошто Араманскийдеги бул дүкөнүңүздөр кайсыл күндөрү иштейт, кайсыл күндөрү иштебейт, саат канчадан канчага чейин, Тилек мырза? Бул жерде дүкөнүбүз күнүгө иштейт, дем алышсыз. Эрте менен 8:30-дан кечки 19:00-гө чейин иштейт. Дем алыш жок. Базар күнү воскресенье. Кааласак звонок кылып, кааласак сайт аркылуу сиздер менен байланышсак болот. Туура. Кааласаңыздар звонок кылып, кааласа телефон аркылуу биз менен байланышса болот. Мына бул компьютерлердин бааларын сайттан көрө алабыз дейм сизден, а? Туура. Программа KG сайтынан. Бул жердеги биздин сайтыбызда өтө көп түрү. Түрү эми ошол жакта да, сиз айткандай. Ноутбуктун түрү өзү 200'ге жакын түрү бар ноутбуктун эле. Сайтыңыздарда. Сайтыбызда түрү эле. Андан кийин калган тетиктердин түрү дагы көп. Ошол тарапта. Айтат. Туугандар, мына ушундай сиздер Program KG сайтына кирсеңиздер, атайын биз сиздерге ноутбуктарды айтпадык бааларын дагы. Сиздер ошол жактан өзүңүздөр каалагандай чөнтөгүңүздөргө чак кылып тандап алсаңыздар болот. Ошол жактан түрүнө табасыздар. 200'ден ашык түрү бар дейт. Ал эми сиздер муну менен гана чектелбестен өзүңүздөр каалагандай компьютерди дагы жасап алсаңыздар болот экен. Жана башка дегендей. Тилек мырза, бизге кызмат барбы? Рахмат. Кызмат болсо айтыңыз. Келип туралы. Келип. Иншалла. Элге кызмат кыла бериңиздер. Мына ушундай IT тармагында жаңы ачылыштарды жасай бериңиздер. Өзгөчө Кыргызстаныбызды бир электрондоштуруп бериңиздерчи. Рахмат. Бардык жерде ушул электрондой болуп кетсинчи. Рахмат. Сизге акыркы микрофонду берейин. Биздин көрөрмандарга, өзүңүздүн көрөрмандарга акыркы микрофон. Бизге кандайдыр бир сиздин бизнесиңизде кыйынчылык болуп жаткан болсо, же болсо программалар керек болсо, кафеге, бильярдга же автоматтык эшиктер, автоматтык дарвазалар керек болуп жаткан болсо, же болсо ноутбуктар, компьютерлер, бардык тетиктер келип жаткан болсо, анда бизге кайрылыңыздар. Эгер сиздерге бизнес үчүн сайт жана телефонго приложение керек болуп жаткан болсо, бизге кайрылып, бизден күчтүү адистер, жакшы программисттер, өзүнүн ишин жакшы билген адистер сиздер менен иш алып барышат жана жардамдашат. Жакшы, Тилек мырза, ишиңиздерге ийгилик. Элге дагы бир жолу кызмат кыла бериңиздер. Күчүңүздөр көбөйө берсин. Жалпы мамлекетке өнүшүнө, өсүшүнө салымыңыздарды кошо бериңиздер. Рахмат. Биз кайтык. Туугандар, Program KG дүкөнүнө сиздерге баса белгилеп айтып кетейин. Ошто Араванскийде баягы сиздер билген гүл базардан түз эле кооперативке бурулганда 15-чи дарегине келесиздер. Мына бул логотипти интернеттен Илевой жеринен тапсаңыздар болот. Негизги рынок
Бул сайтта экен, ошол жактан табасыздар. Биз кайттык экрандагы номерлерге, сайттарга, Telegram баракчаларга, бүт баракчаларга кайрылсаңыздар, мына ушул программа KG дүкөнүнүн жаматы компаниясы сиздерге өзүнүн кеп кеңешине берет. Тез Кабар каналын көрүп туруңуздар, амандыкта жолугушканча.